Саламатсыңарбы? Бүгүнкү менин депутаттык корочкамды көргөзүү боюнча жарылып атат го интернет. Биринчиден, ГАИ кызматкери жигитчилик болбой калыптыр, себеби камера тартканга чейинки сүйлөгөндөрүн: «Сиз каякта иштейсиз, шаардабы и мэриядабы, удостоверениеңизди көргөзүңүзчү», — деп ошолорду сураганы. Анан удостоверениени чыгарып келатсам, кайра «Я спрашиваю документы ваши» депчи. Анан биринчиден, ооба, туура эмес кылдым мен, машина токтогонго чейин ременимди чыгарбашым керек болчу. А бирок мен парковкага киргенде ременимди чечтим, себеби жанында мындай эми бул парковканын ичинде болчу да. Анан ошондуктан аман эле болсун ошол жигит. Толук маалымат үчүн тигил жака кирип койгула, менин досторум.